yaşarken öter bir gün. Jarkıragan aydasın oyun gülküm. Bu termen özüme osu jardayga uçuraganan kezde janıma jakın. Ötkeni men de özünde bilesin kezinde men toyda da jürdüm, aytısta da jürdüm, kasımda joldaştır köp boldu. Mına jardayga tüşkönden keyin köp dostlar jogalttım, köp janıma jakın adamdar jogalttım. Sonra osu termen janıma jakın kalaydı. Bir jerge barsam osu termenmen bastamay sahnaga çıksam osu terme. Бул энди Мырзатай Жолдосбековдун жазганы ғой. Бул Мейрамбек өзү орундаган. Мейрамбек орундаган соң Мейрамбек төзөк ден саулыгын болмой жатканда осуну орнады ғой, болмой ден саулыгы болмой жүргөндө. Сонун бул адам тагдырына арналган терме деп ойлойм мен. Арбага отурган кийинки 7 жылда үйдөн да көп чыга коймойтун болгон Нурболат Абзалхановдун салган анын тордогу тотугусу тыңдайт. Алтыннан торуң апталган деген бир өлөң болгон. Бул жалгыз калса ишпсат экен. Содан апай маган акеп тастаган. Сен жүрөт отсуң го касында. Мен энди анжи домбрастап анге салсам чыкылдайт. Бул кошул бөлөң айтатын секилди. Сонун экебиз бири-бирибизге сырласып отурабыз. Кырк беш жаштагы Нурболат Абзалханов Шыгыш Казакстан облусуна белгилүү айтыскер, термеши. Көптөгөн байкоодо жеңимпаз болгон. Нурболат 2016 жылы кошумча табыс табуу үчүн курулушта иштеген. Жек адамдын үйүн салып жатканда 2-чи кабаттын төбөсүнөн кулап түшүп, омурткасына зақым келген. Сол коттеждин төбөсүнөн кулап кетем го. Кулап кетем, одан билмейм, эч эсимде больницада жинем. Эне канча саат операциядан билмейм. Операцияга түшүп больницага жеттим. Биринчи операция сонда болду, 16-да. Одан 17'de кайта операцияга түштүм. Аркамдагы темирим козголуп кетип, кичкене жаттыгу жасайм деп болгон, кайта операцияга түшүп, 2 операцияга түштүм. Содан кийин туустарым апайым көрүштүрөт, мына Толкун деген апайым сол жанымызда болсун деп осы солордун жаздык үйү осында көчүрүп акеп алды мени. Осында турдум. 16'дан бери мени 8 жыл болду. Нурболат Абзалханов қазір жазба әдебиетке дейін қойып жүр. Кітапханада ақындармен бас қосып, поэзия кештерінен қалмауға тырысады. Қазір Ұлан ауданының орталығы Қасым Қайсенов кентінде туысының жаздық үйінде тұрып жатыр. Нурболаттың үлкен үйлердің қасындағы кішкене әрі жамауы көп баспанасы жылу ұстамайды. Төбөсүнөн жаңбырлы маусымда суу тамчылайт. Суу келип турган жерден өрт чыккан го. Мүмкүндүгү шектеүлүү адам иретинде 2018 жылы үй көзөгүнө тиркелген. Кезек баяу жылжыйт деп налыйт. Алдында әлі 80'нен астам адам бар. Аудан әкімдігі пәтерлер үйлөрдүн салынууна карай түрлү санаттагы адамдарга жоспар боюнча берилип жатканын айтат. Уакытча баспананын ички кабыргаларында аккан суудун изи билинет. Жаздык үйүн пешпени экиге бөлгүзгөн. Төргү бөлмөсүндө жатар орну мен биодаретканасы бар. Энди мен осы казакча айтканда палтурка мына энди. Анда да тамак иштейбиз, мына жерде туалетим тур мен. Өзүң көрүп турсуң. Бирөөлөр келсе ялаасың, конак келсе туалетке отура алмайсың. Эн жаздын күнү кош талага чыгарып барасың, кыстын күнү кайтып чыгасың. Ауыз үйү ас ишип, от жагууга арналган. Өзү үйүнө отунду киргизе алмайт. Күндө туустары тасып берет. Мамы, кухня. Мен кухням. Мен ошо жерде чечем. Тамак истейт, чечем тамак истеп берет. Чечем жок дегенде айтып Аллага табайын, көрүш апайымдар бар. Сол кишилерге тамагым жасап берет. Агаларым кеп от жагып берет. Агайындын көптүгү да жакшы бир жагынан.
келип отунду жаап көмүрүмдү киргизип кешке жакын көмүрдү киргизип беркетет таңга жуу кетип эртерээк туруп жатсам өзүм тамызам саат 3-4 тоңгон убакта турасың койсо саат 3-4 таң боз бере бастаганда күн суу үйдө суута бастаганда өлөңдү өмүрүнөн алып жазатын тагдыр лакынын жеке кешин өткүзүү жоспарында бар. Болашакта калың окурманы менен аякка тик туруп кавушкусу да келет. Жаргай терип жагалаудан кулатканды кеширдим. Жүрөгүмө жара салып жылатканды кеширдим. Мазак этип мүсүркөгөн күлгөндү да кеширдим. Сыртымдан кеп өсөк айтып жүргөндү да кеширдим. Мен кеширдим баарын-баарын жүрөгүмдөн өшүрдүм. Барлык үчүн мен өзүңнен сурайынчы кеширим, кудурети шексиз Алла, сен де мени кеширим деди.